Эр тандаганда туура эмес тандайт. Ата энесинин сөзүн угабы, укпайбы деп текшериш керек. Ата энесинин сөзүн укпаган эркекке ал кыз көйнөгүнүн этегин да көрсөтпөш керек, ал акмакка жолобош керек. Ата энесин уккан эрге тийиш керек да. Апасы айттыбы, катыныңа эмес, алып кел мага дедиби, энесине көтөрүп барган эркекке тийиш керек. Ушуну сенин балдарың көрөт, кийин сага көтөрүп келет. Вот аялдарга мен ушуну айтат атам: ата энесин уккан, ата энесине жетелеме эркектерге тийгиле. Бирок, тилекке каршы, биздин кыздарыбыз муну түшүнбөйт. Алиги өзүнө бир эшекти алгысы келет да, ата энесинен качкан бир кашаң эшекти алып алып, чүкүлдөтүп мингиси келет, бир далбанды айтканын кылдырып, маймыл кылып ойногусу келет да. Ушуну эркиндик деп, бул эрден жакшылык жок. Эркектер таарынбасын, ата энесинин айтканын кылбай, катынын айтканын кылган эркектер.